Отургула, өлүмдү көрөйүн. Ай тарапада жүргөнсүп эле жүрө бербей. Отургула, бир жерге отургула. Зериктим, үйдө эч ким жок. Чалымы чакырайынчы. Ой, жаным, опей, жаным дейм да, ой, чалым! Уй, алтыным. Берке. Беракка кел, айланайын. Өзүм сүйүп тийгем да. Берке дейм. Ой, бери кел. WhatsApp'тан эле жазып бербейсиңби? Ой, без лимитим түгөнүп калыптыр. Берке. Эмне билет? Без лимит. О, курайды койбой белең? Ошо курайды коюп ал өзүң. Эмне чакырдың? Мына бул Асылдын келиндериби? Эми кимдин келини болсо, сага мине? Ушулардын, элдин келиндерин көрсөң, көзүң күйөт, элиңди көрөйүн. Биздики эле. Көзүң күйбөй эле, жакшынакай эле отурат го. Ой, чакырдым сени. Эмнеге чакырдың? Ой, элестетсең, чал, үйдө эч ким жок. Элестетпей эле айта берчи. Ой, элестеткениң удобный болуп атпайбы? 40 жылдан бери элестетем. Элестеттим деле, келбей калды сени. Ии, өлүңдү көрөйүн. Жанымы гана сууруп алайын десин да. Эмне Ой, элестетейин, эмне? Элестетсең, үйдө эч ким жок. Эч ким жок. Экөөбүз эмне кылчу элек? Эмне кылчу элек? Жок, үйдө эч ким жок. Экөөбүз эмне кылчу элек? Эмне кылчу элек? Ии, өлүңдү көрөйүн, лох. Өзүң лох. Ой, үйдө эч ким жокто эмне кылчу элек, айтпайсыңбы? Манты жейт элек. Карта ойнойт элек, карта, дурак. Сен утулуп калчу элең. Постоянный дурак болуп жүрөсүң. Минеси болгондо да, койнумда мине бар. Койнуңда футболка бар да. Жок, футболка эмес. Ана эмне бар? Кызыл нерсе. Кызылбы? Мындай айтсаң, жакындаштырып. Өсөт. А, калемпир. Жок. Жыттанат, жыттуу. А, анда болгарский. Болгарский жыттанчу беле? Бул аял затына керек болот. Кызыл. Жалбырактары чыгат. Уйлар жейт. Гүл. Гүлгө окшош. Анда роза. Роза гүл, чынында айттың, мынакей. Гүлүм. Майрамың менен, 8-март. Ии, 8-марттын өтүп кеткенине 3 ай болдубу дейм да. Эсимен чыгып калыптыр деп куттуктайм деп. Эй. Мына гүлүң ичип алган эмеспи? Кыйшаят го. А, буну түздөп койсоң болот мындай. Апей, сынып калбайбы? Живой эмеспи? Живой эле, жытта. А, живой экен. Кой. Эмне болгондо да, эмне чакырдың, ошону айтчы, эмнеге чакырдың? Ой, мен сага Ыргытпа, ыргытпа гүлдү. Мен мээнет менен 100 сомго сатып келдим муну. Жерге коюп кой. Айт, эмнеге чакырдың? Мен сага азыр мастер класс көрсөтөм. Эмне класс? Мастер класс. Жөн эле жашайлычы, айланайын, жөн эле Ой, жашайлы. мына келиним ушундукту чыкты. Класс паласы жок эле. 10 келин алдым, 11-си эле ушу. Жанымды сууруп алайын дейт, өлүңдү көрөйүн. Чакыр, чакыр, көрсөтсөң. Ой, чакыраардан мурда муну айтпайсыңбы? Түшкө чейин эле сасып уктайт эле, уктайт, уктайт эле, уктайт, уктайт эле, уктайт. Да тур деп. Анан баягы кыргыздын макалын колдонуп, керегем сага айтам, келиним сен ук кылып, мышыкты кармап алып, анан келинимдин көзүнчө урдум. Түшкө чейин уктайсың, өлүңдү көрөйүн. Турсаң эмне болот? Өлүңдү көрөйүн. Тим эле мага десем, эртеси эртең менен эрте туруптур. Ушунчалык сүйүнүп калдым. Сөзүм жеткенби буга деп коем. Эртең менен эрте туруп алып эле, бир корозду кармап алып, таң атпай туруп бакырасын деп эле, аны ургулап кетсе, өлүңдү көрөйүн. Тура эле кылыптыр. Мына бул ошол келиндин жанын сууруйм, азыр карап тур. Келинди чакырайын. Ой, келин! Какшата бербе жанан келиндерди. Ай, келин! Акырын сүйлөчү, айланайын. Жан, турсаң, мен чакырып атам го. Өзү жанакы макал туура чыгат экен. Кайсы? Неме, кемпир карыганда вампир деген. Вампирдин эле өз атаңын оздурайын. Кечиндеси коргон жанына жаткандан. Таңын оздурайын. Кыргызда дагы бир макал бар, билесиңби? Билбейм. Чал карыганда мал деген. Ошо малдын кемпири сен. Вампирдин күйөөсү сен болуп атпайсыңбы? Эми жашыңда жакшынакай эле очуңда. Ооба. Өлүңдү көрөйүн. Чакыр эми. Ой, келин! Мастер классын көрөйлү бир. Сенин апаң мага мына ушундай кылчу эле. Өзүңүн апаң элестетип отур, келин. Мен апам асылып атаңын өзү. А, келин. Ой, келин. Чекерак чыгып албайбы? Эч бир тынчтык жок да. Алып кел, ана алып кел. Сиз алып кел аны. Мына ушундай өзүңү жумшайт да кайра. Өлүңдү мага тим эле Манас төрөй тургазып. Жакшына болуңчу. Каякта эле Манас? Манас төрөйм да. Кудай кааласа. Мына эмне түшүп кетти? Каякта жүрөсүң? Дискотекада. Дагы сасып уктап атасыңбы? Каякта уктайм, апа? Үйдөгү иштерди кылып атпаймынбы? Ой, мен тойго барам. Менин маси калошуму, жаңы маси калошуму даярдап, кийимдеримди даярдап кой. Жөнө. Болуптур, майли. Шамал. Ой! Эй, келин, берке. Бери кел дейм, тез тез баспайсыңбы? Жапай өрдөктүн эркегиндей болбой. Мен эмне көзүңүзгө, майли. Ой, мен тойго барам, уктуңбу? Кулак сойко күмүштөрүмү даярда, сейиптен алып. Оо. Давай, жөнө. И, берке, берке, берке. Ой, берке. Кайра кайра кыйнай бербей, оптон бир айт да. Сен жөн турчу, жеңил төрөйт, эмне болуп атасың? Таңын өзү. Бастырып эле төрөтүп коет окшойсуз. Ой, эме кыл, эмнени айтайын дедим, мен тойго барганда анан ошончо кишилердин көзүнчө курсагым ачты эле деп бир нерсе жеп жүрөйүнбү? Тамак даярда. Чай кой. Унутпа, бар. Жөнөбөйсүңбү? Ой, келин. Берке. А, зеригип калган экенсиң да. Тауыпсың эрмек. Не? Задний эле келейинчи. По-любому келем экен. Жо, мен айткандарды унутпадыңбы? Уктум. Ооба. Ооба, ошолорду кыл, бар. Ысып кеттим мен. Чечпейсиң, анан жайдын күнү калың жемпирди кийип албай. Балага суук өтөт да, сиз эмне ушу, майли. Сени тартканда, сени Балага тарткан. Кудайга шүгүр, 18-ди төрөдүм, а? 18-ди? А? 14 эле төрөбөдүң беле? Апей, төртөөсү эгиз го. А, 14 жолу төрөдүм, 18 балам бар. Жок, сен башка бирөөнү кошуп атасың. Эсимен чыгып атат чё-то. Биринчи күйөөмүнкүн айтып койгон окшойм. Кой. Ой, кийимдеримди даярдадыңбы? Мына кийимиңиз. Мен кайра мына мынтип чечтим. Наркы комнатага барып чал экөөбүз ошол жерден чай ичип бир сырдашайлы, а? Сен ушул жерден жылба. Мен тойго келгиче. Чай ичпейсиз? Ичкери кирейли биз. Ооба, сен кал ушул жерде. Турбайсыңбы эми? Ана. Мастер классың кана? Апей, мастер классты көрбөдүңбү? Кайра кайра класс болуп атты, келип кетип. Ошол мастер класс болот. Мына алдым. Эй, же нары болбоду, же бери болбоду булар. Какшатты мынабусу. Дагы бир 70 жыл жашайт окшойт наркысы. Элиңди көрөйүн. Же бир тынчтык жок, элиңди көрөйүн. Күнү дагы ушул, түнү дагы ушул. Кош бойлуу болсо шыпыртат эшикти. Өткөндө эшикти шыпырып атып берилип, ана макапайга түшүп кеттим, элиңди көрөйүн. Шыпыргым оорлошуп кетти, көзүмү ачып карасам, бирөө эле макасында жүрөм, элиңди көрөйүн. Ох. Анан эми Кудай кааласа көз жарып алсам көрсөтөм эмне экен. Эмне күлүп атасыңар? Куту силердин катыныңар боюнда болбогондой. Апелен көрөйүн. Мынча хуник. Эмне эле болдуң? Здравствуйте. А? Здравствуйте. Ооба. Эмне эле болду буга? Карызы барбы? Карыз билем буга. Ий, өлүңдү көрөйүн эми. Что-то настроения нету, да? Да. Как ваше здоровье? Спасибо. О. Ким болду экен бул? Я с Москвы прилетела. А? С Москвы прилетела. А, да. Вы меня понимаете? Да. Я вам говорю, что я с Москвы прилетела в гости к вам. Ага. О, үйдө эч ким жок эле. Такая интересная. Ты интересная. Я нормальная. Дома кто-нибудь есть? Спасибо. Вы меня вообще понимаете? Я тебе 150% понимаю. Элиңди көрөйүн, орусчаны билип албаппын да, билгенде ама эмне деп атат, бирок түшүнбөй өлүп кетейин бир бала. Вы, значит, по-русски меня понимаете, да? Да, түшүнүп тура берейинчи, бир баласы болуп калар. Мне тяжело, я устала. Говорю, с Москвы к вам прилетела, вошь. Ну, у вас там гости, когда вот домой приходят, там вы за столом же присаживаетесь, правильно? А. Я хочу сесть, я А устала. Баягы айтпай элең отуруп ал деп, анан мени какшатпай айтам эмне эле турамын деп. Говорю, я устала, а не вы, я устала. А, ооба, стол мына. А можно сесть? А турайынбы? Нет, я хочу, чтобы туда села, я хочу сюда. А, отурайын, эмне эле отургузуп берип атасың? Давайте я сяду. Кто? Я. Эй, шаш өлүң, ты кто? Я говорю, с Москвы прилетела. Где мой Бека? Ким? Бегалы, где мой Бегалы? Бекалы, бекалыны эмне кыласың? Он А? мой любимый, где мой Бегалы? Эй, ал же Бегалы деген дагы бирөө бар. Жок, меники Бегали, Бегалы эмес. Чын Бегали. А о Бегалыны мен тааныбайм. Нет, он раньше в Москве работал, вот уехал, вот я за ним сюда прилетела. Э, бар, жоголчу. Келип алып мага окшош экен бул. Эй, токтоп турчу, мен эч бир балага түшүнсөм өлүп кетейин, эч балага түшүнгөн жокмун. Менин бир сонун кайненем бар. Ой, апа, каякта жүрөт? Эй, орусчаны азыр эми бөлүшүп, это меня, это бабушка есть там, сейчас приедет, потом говорит тебе беркең эле. Бабушка, да? Да, это какшагал бабушка. Эмне? Мына келип тур го, ким бул? Өлүнү көрөйүн. Здравствуйте, бабуля. Лампочканын свети го. Ооба. Мынау ким экен? А, кыз бирак экен. Сизден сурап атпаймынбы ким экенигин. О, кимсең? Здравствуйте, я вам говорю. Апа, оруспу? Жок, кыргыз экен. Сиз мага түшүнүп атасызбы? Орусча сүйлөп атат го. Ошого сизди мен түшүнбөй сизди чакырдым да. Менде дагы орусча атылып кеткен да. Чакырып онда атамы. Ой, мен дагы СССР убагында анча окуган эмесмин. Чөп менен болуп атып. Биз о 14-15 башында чөп жыят элек, ортоң керек, баш керек деп. Чөптүн эмне алакасы бар, ана күтүп атат. Бабуля, вы меня понимаете? Токто, элиңдер, 5-6 орусчам бар, ошону колдоноюнбу? Уй! Ктосуң? Ушундай беле? Не кто сын, а кто ты? Меня зовут Лена. Русские меня говорят Леночка. А меня зовут Асил. Вообще, вы тоже такая интересная. Асил? Я вам говорю, я с Москвы к вам прилетела в гости. Где мой муж, где мой Бегалы? Бегали дейби? Бегалы деп атат. Бегали эмес. Бегалы. Ой, кимсиге айтчы? А, бир туудура коем азыр. Орустун баласына Кавшат калайлыбы? Күлөт го, элиңди көрөйүн, э, былжыраган. Я вам говорю, где мой любимый человек, который меня любит, обожает? Мына деп атат, токточу, ана бул менин чалым армияда болгон, о, Украинада. Ошол билет орусча 2 жыл. Ой, чал! Ой, чал! Чакырыңчы, билсе. Ой, бер келчи айланайын. Я устала. Сесть. Мына бул Наташа келип алып жүрөктү эзди го. Мына бул ким экен? Пушкиндин аялы окшойт. Я. Орусча сүйлөп какшатып атат. Ким экен мына бул, айтчы? Муну жылдырсам мындай. Берчи сууңу. Чаңкадыңбы? Ооба. Дедуля, Берчи. Эмне дейт? Бериңчи. Здравствуйте. Сенсиреп койдум го. Здравствуйте. Как ваше здоровье, как вы поживаете? Что проблема? Вы, значит, меня понимаете, да? Да, понимаю. Ой, Очень которуп хорошо. берсең бизге дагы, өзүң эле общение ете бербей. Жөнтүрчү атаңын оздурайын. Которуп бер, эмне деп атат? Беканы сурап атат. Мынеге сурап атат. Тааныш элекмин али. Таанышып алып, сүйлөшүп, анан которуп берем да, шашпай турсаң. О, как фамилия? А, Как фамилия? Васильева. Имя? Леночка. А, спасибо. Я Балтабай. Балтабай ака, да? Балтабай. Да. О, илгери атам төрөгөндө балта чабып аткан экен. Анан ошо энем төрөдүм дегенде балта коюп койгон экен. Сен кыргызча сүйлөсөң, угуп атат, бизди эмне укпайт? А бул орусча эле, а? Че проблема, айт. Вы по-русски объясните, я вам говорю, с Москвы к вам прилетела в гости. А, Москвадан келдиңби? Москвадан пришел? Да, вот с Москвы. А, че? Ну, вы меня понимаете, да, значит? Да, понимаю, понимаю. Очень хорошо. С Новым годом вас, заправка, бензин. Очень хорошо. Вот я ищу своего любимого человека, его зовут Бегалы. Бегалы. Бегалы менин балам. Орусча билбейсиңби? Балам я. Орусча билбейм. Бегалы, Да, где Бегалы? Эй, Бегалы үйдө мал багып атат. Я его люблю. Токтош, Бегалини чакырайлычы. Жа, Эй! жа, турайын. Я Бегалы? Да. Я Бегалы. Спасибо, спасибо, спасибо. Кандай спасибо, эй? Очень хорошо, хорошо, хорошо. Кандай спасибо, эй, ата, сиз кандайсыз, эй? Я Бегалы, Бегалы. Бегалы? Ана мынау ким, мына Кочкорбайбы? Я, ты, оба Бегалы. Эй, один человек. Я, эй, Эй! Кемпир, сүйүп жибер, сүйүп жибер. Эмне болду, айтчы. Мынау Бегалинин аялы экен. Эките. Эй, менчи? Эй! Эките келинди болдук. Эките келинди болдук. Хорошо, хорошо. Спасибо, спасибо. Спасибо. Да, вот я его Спасибо. Элдин люблю. бетин кайтып карайбыз эми, орус аял. Эй, Бегали! Эй, эй, Бегали! өзүңдү кырма. Эй, сен кимсиң, сен Бегалини? Өзүңдү Эй, мынау ким, мынау? Бегалы! Бегали, Бегали, Бегали. Я, Бегалы! я. Иди. Эй, кандай Бегали? Не болуп атасың? Элиңди көрөйүн. Не кричи на Эй, меня! тилди киречи. Не кричи! Сага тфу. Тебя тоже тьфу! Бар нахуй. Не кричи! Не кричи на меня! Не кричи! Не кричи! Сволочь такая! Драйся! Ты сволочь! Орусчаны билгенде пачан. Отставить! Закончили. Кандай отставить? Закончили. Беркебейсиңби? Сен эмне турасың лөл эркегинде болуп? Не кричи! Ты не кричи! Сүйлөбөй кач болам. Тилди киречи. Өзүң карма, өзүң карма. Усталды жылдыр, усталды жылдыр. Дедуля! Жылдыр, жылдыр. Эмне болуп кетти эми сразу эле? Отургуз, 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 отургуз. Сен чачы жасалма экен, элиңди көрөйүн, эй. Жан, сүйлөбөй тур, сүйлөбөй тур. Кач. Эй! Сүйлөбөй тур. Сен Эй, меники да аккара столду. Столду мен отурайын. Эй, мен отурбайм. Эй, блядь. Бегалы! Бегалы! Эй! Толготуп ататым, эмне желпип атасың мал төрөгөнсүп? Кет бар! Эй! Кет! Не кылалы? Скорый чакыр, айлана, врач чакыр. Бол! Ой! Эй, элимди көрөйүн. Төрөгөн кандай азап, а? Белим ооруп кетти ушуларды көрүп алып. Мальчиктер эмне болду? Кайсы мальчик? Эй, келин. Эките келинди болдук, эй, эките келинди Мальчикпи, болдук. Девочкабы? Эй, элимди көрөйүн. Мынау Наташабы? Это Евгений! Евгений? Да. Эмне болду? Ма, мынау Пушкин сеники экен. Мага Курманжанды атканы бер. Апа, эркек экен, Алимбекти атка турбайбы? Кой. Кыргыздын керегине жарайт. Ой, мына кармап турасың, бер эмиссин. Бер, пата бер. Жээнтек той өткөрөбүз. Кучактап атаңдан турайын. Кой. Сен Элиңди көрөйүн. Орустарга барыбыр экен да. Мен кайната будет. Я балам будет. Я ошо кучактаган иски. Эң аягында аляля будет. Уят будет. Бата бериңчи бир. Бата бер, жээнтек той, нарагыраак туруп турайын. Бата берели. А, бата. Курайларды бери жылдыр бар. О, мен көтөргөн алакан жай. Алакан жай, мен бата берген иски, силер бактылуу болгон иски. Анан жыргаган иски. О, мен эми эмне дейбиз, балдарым? Молодец, Бека. Молодец. Минеси молодец, минеси молодец. Э, элдин балдары бир эле аял менен жашап атат. Меники Россияга барып бирөөнү алып келиптир. Айтпайын десе айтып турасың. Мен сага эмне, жаңы тийди дейсиңби? Мен дагы сага төртүнчү жолу тийгенмин. Я, атаңын оздурайын. Анысы эчерсем эмес, сен деле мен жетинчиси болуп алып аткам сени. Мындай бул жерде субар эле болуп атат. Ооба. Эч айырмасы жок. Нормальный движение болуп атат. Алакан жаян, эй, кыргызда жакшы кеп бар. Жамгыр менен жер көгөрөт. Алакан бата менен эл көгөрөт. Эң туура. Айтып коеюн, бата бербесем көгөрүшүңөр кыйын, эй, балдарым. О, мен көтөрөлү билекти. Кудайым берсин тилекти дейди. Берсин, айла, берсин. Эми балам, мынакей бизди бир аял алып келип жыргатып отурдуң эле, эми экинчисин алып келип мына жыргатып кубантып отурасың, а, кемпир? Ооба. Мен сени, я тебя люблю. Бата бербейсиңби, я тебя люблю эмне тиешеси бар? Бата бербей анан эмне кылып атам? Көтөрөлү билекти, балам, эй. Кайра кайра эле көтөрө беребиз, бата берип. Кудайым берсин тилекти. Ата менен азилашпагыла, эй, балдарым, эй. Майли, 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 майли. Эмне дейбиз эми? Мен каяктан билейин, бата берген сен. Көтөрөлү билекти. Кудайым берсин тилекти. Ой, баятан бери ушул жерден баштадың эле көтөрөлү деп, мындан да ашып кетет азыр билегиң. Эми, балам, сен ушул кылганыңан жазбагың макулбу? Кудайым Ай, буйруса, жакшы сабак үйрөтүп атасың. Кыргызстанды көбөйтөйлү. Мамлекетибиз көбөйсүн, элдин саны. Кыргызстаныбыз чоңойсун. Ооба. Эмне дейбиз эми? Көтөрөлү билекти. Кудайым берсин тилекти. Жаңы жыл келди, жаш балбан. Неберемин нырын жаттап алган Кечирип турбайсың. койсуңар, кечирип койсуңар. Карычылык, Жаңы карычылык. жылдын эмне тиешеси бар дейм да, ата. Карылык, карылык, балам, карылык. Ак терек, көк терек. И, атаңын оздурайын. Бата берчи, айланам. Бата төгүлүп калды го. Көтөрөлү билекти. Батпай. Кудайым берсин тилекти. Ооба. Эмне дейбиз эми? Жаман көтөрүп турдуңуз го, болбойсузбу? Эки жаш бактылуу болсун. 3 жаш, 3 жаш. 3 жаш. Жок, биз деле жашпыз да. 5 жаш. Общий 5 жаш. Общий 5 жаш. Эмне дейбиз эми? Көтөрөлү билекти. Кудайым берсин тилекти. Алас, алас. Ар баладан калас. Эки жаш бактылуу болсун. Болсун, айланам. Элибизде тынччылык болсун. Болсун. Тойлор болсун. Эмне дейбиз эми? Көтөрөлү билекти. Омин кылайлычы, омин. Кудайым берсин тилекти. Омин. Эв, малды байлап койгонсуңбу? А? Жана бош жүрөт эле го. Ой, ана куран окуткан жерге чакырды эле. Саат. А, кеп Ey, бата апей, берели. бата. Кудайым берсин тилекти. Эки жаш бактылуу болсун, 3 жаш. Жакшы, эми сүйлөп кетип аткандын арасында попитин уруп коет аны, балам. Капа болбойсуң, а? Кемпир дегеним балам деп үйрөнүп калыптым, кечирип коесуң. Кыргыз элибизде тойлор болсун, тойду кылайлы, жентек той кылайлы, а? Эме, ушунча болуп калды. Дагы бир жолу көтөр да билекти. Кой, балам, кой, болду. Мына көтөрөлү билекти анда. Кудайым берсин тилекти. Дайыма ойноп күлүп жүрө берели. Амин. Көтөрөлү билекти. Омин. Тойду баштайлыбы? Баштайлы. Даярсыңарбы тойго? Көтөрөлү Опа, билекти. Бала, билек. Аскат Борбиев, Кожо Ильяс жана Талант Гуламовдор болду. Не дейт элек? Кыргызымдын саны көбөйүп, баардык кыргыздын үйүндө жана айткандай наристелер гана көп болсун деп айтат элек. Келиңиздер. Исламда дагы төрт аял алганга чейин болот экен. Келиңиздер, андан көрө ушул кыргызымдын санын көбөйтүп, 6 миллион болдук деп сүйүнбөй, 10 миллион болдук, 16 миллион болдук деп сүйүнгөнгө жаратканым жеткизген болсун деп. Рахмат. Эми мен алдыңыздарга чакырайын. Ошол бүгүнкү биздин концертке куттуктап келген дагы бир жаш таланттуу жигиттерибиз. Көрүп атасыздар, бизге бүт жаңы жаш таланттуулар келип, сиздерге өз өнөрлөрүн көрсөтүп атат. Азыр алдыңыздарга чакыра турган жигиттер дагы өзүнүн өнөрлөрүн көрсөтсүн. Бул Дин Мухаммед жана Баяман деген жигиттер, Ниязалы окуу жайында окуган жаш студент жигиттер. Келгиле. Дин Мухаммед жана Баяман. Чайга салган кантың бар же чай каласы баркым бар, чайкаласың, чайкаласың, чай өзүңдү талпынган. Келсеңчи да, күлсөң чой, ойносоң эле, жүрсөңчү ой, эшик дили бар ай, көңүлүмдү элесинди дай. И шаңда турабыз, келиңиздер. Ыстаканда кантың бар, чыр каласы баркым бар, ыргаласың, чыргаласың, кал келбей артыңдан. Келиңиздер чогуу. Келсеңчи да, күлсөң чой, ойносоң, жүрсүңчү ой, эшик дили бар ай, көңүлүмдү элесинди дай. Келсеңчи да, күлсөң чой, ойносоң, жүрсүңчү ой, эшик дили бар ай, көңүлүмдү элесинди дай. Пиялада кантың бар, чебиндүүсү баркың бар, билимдүүсүң, илимдүүсүң, калгым келбей артыңдан. Кетти. Келсеңчи да, күлсөң чой, ойносоң, жүрсүңчү ой, эшик дили бар ай, көңүлүмдү элесинди дай. Шаңда отурабыз, келиңиздер. Келсеңчи да, күлсөң чой, ойносоң, жүрсүңчү ой, эшик дили бар ай, көңүлүмдү элесинди дай. Келсеңчи да, күлсөң чой, ойносоң, жүрсүңчү ой, эшик дили бар ай, көңүлүм элесинди дай. Чоң рахмат. Рахмат. Дин Мухаммед. Бул жигитте суроолор боюнча өзүн жалгыз бир ырдатып коелу. Себеби ага чейин биздин балдар чарчап калыптыр, бир аз ары бери кийим кийимдер алсын, анан кийин күлкүлөр дагы уланта берели. Азыр алдыңыздарда Дин Мухаммед, кел. Бул жигиттин дагы суроолор боюнча бул жерде агалары отурат. Ошол агалары биздин достор болот. Жакшынакай ырлардан бир куплет. Кеттик сен үчүн. Сен истедиң, жолуксам айтып берем ай себептерин. Жаштыгым кетти, чекти, өмүрүм өткү чөктү, бул сезим аба суудай керек деди, бул сезим, бул сезим, бул сезим аба суудай керек деди. Өрттөдүң жүрөгүмдү, бары жогун, жолу бар кантип аны дарылоон? Айыкпайм башкалардан, жок калды башкарган, билемин сенден бөлөк дары жогун, билемин, билемин, билемин сенден бөлөк дары жогун. Билбеймин кайдан сени табарымды, билдирип койсоң болоң ай кабарыңды. Көз талбай тиктесем деп, ыр жазып бүтпөсөм деп, сагындым жаро керим ай жаманымды, сагындым, сагындым, сагындым жаро керим ай жамалыңды, сагындым, сагындым, сагындым жаро керим ай жамалыңды, сагындым.